Саламатсыздарбы! Эфирде коомдук тартипке көз салып, мыйзамсыздыктарды чагылдырган New TV Патруль программасы Бишкек шаарынын аймагынан тартылган кылмыш кырсык фактылары менен тааныштыруусун улантат. Ак түстөгү BMW үлгүсүндөгү унаа алдыңкы терезелери караңгылатылып алгандыгы үчүн инспектор тарабынан токтотулду. Так, отуруп. Азыр протокол жазып коеюн. Зачем снимать это все? Вы же сами просили, а там камера снимает. Зачем это делать, подставлять человека? Специально тебя на камеру через видео попросили. Понял? Пипец, да? Все, давай. Белгилей кетсек, бул унаа айдоочусу менен мыйзамга каршы келген аракеттери үчүн биздин программанын эфирине бир нече ирет түшүп, кайгуулчулар тарабынан айыпка жыгылган. Мунусунда да айдоочуга карата мыйзам чегинде протокол түзүлүп, айнектерине чапталган пленкасы сыйрылды. Все, тогда на штрафстоянке поедем. 812, а патрульная 23. Талгар. Я не знаю, почему. Да. Ну, я не знаю, но все равно забрал. Да, ты никогда не выйдешь на машине нормально. А зачем ты это делаешь? Всегда так портишь машину. Так вот, значит, делаешь, да, тренировку? Возьмите, пожалуйста. А? Сколько протоколов? Ну, вот хотят с вами поговорить просто. Нет, я поняла, я возьму этот протокол. Просто трубку возьмите. Машина, хотят. 17 декабрь күнү кечке жуук болжол менен саат 5-6лар чамасында борбор калаабыздагы Профсоюз көчөсүнүн Патрис Лумумба көчөсү менен кесилишкен бөлүгү эл тарабынан тосулган. Шаардыктардын мындай кадамга барышына сквер курула турган жер аянты базарга айланып бараткандыгы себеп болгон. Профсоюз көчөсү. Профсоюз көчөсүндө турган бияка жашаганыбызга 30 жыл болду. 89-90 ушул жака келгенбиз. Буяктын баары ачык болчу. Рахмат, буяк трассаны ачып берди. Эми биякты ачып, могу жерге сквер түшүш керек болчу, балдар менен турган бакча түшүш керек болчу. Эчтеке жок. Көчө мэрге макул деген, караштырып берели дегенбиз. Жок, таң атканча келип, эменин баарын, трубаны коюп койду, уже түнү менен иштеп атат. 15инде саат 2де келип, мынакей контейнер түшүрүп кетти. Биякты тартып, контейнер түшүрүп кетти. Эми түнү менен караңыз, могу жерди, түбүн баарын уже цементке бекитип атат. Мына Биякка забор менен тоскон жатат. Биз кире албай калабыз бияка, акыбыз да болбойт биздин. Көчө мэрге жолугуп кеткен болчу, көйгөйүнү чечип бересиз деген. Жок, эч мондай элдин көйгөйүн чечип бербейт бизге. Көчө именно өзү келип кеткен мэр, макул деген, чечип берем деген. Түнү менен таң атканча иштеп чыкты. Биз ушул теректе турган жительбиз биз. Тетиги жерде, жолдун өзүндөчү, момундай теректер турат. Ошол жерде 40ты дагы аз эки контейнер коюп койду, дагы койгон атат, лакыйган теректер деметипчи. Эми жолдун чекеси тротуарга чыгып коюп атышат, бет калган жок мындайча айтканда. Түнү менен кыйып кетип калат. Я түнү менен кыйып, түнү менен коюп, заявление жазып бар кишилерге болот экен. Заявление жазып. Эй, силер эмне эл мененсиздерчи? Бирөөнүн эмеси приказ выполнять эткен келди. Силерге приказ келди, силерди элди тараткыла деп приказ келди. Окуя болгон жерге милициянын кызматкерлери чакыртылып жана ачуусу келген элдин көйгөйүн укканы ошол райондун акими келген. Чогулгула, бери кирип буякты уккулачы, күч. Бери келгиле. Мындай азыр жол жабуу, андай мындай деген баарын токтотуп тургулачы. Силер деме сотрудниктер баарыңар барып тиги елкаларды көздөй кете бергиле. Мен эл менен калайын да өзүм. Туура. Чечип алам. А то элдин баарын талпа түзбөй неме кыла бергиле. Елканы күйгүзмөкпүз азыр саат 7де. Аякка барышыңар керек, силер бара бергиле. Эл менен мындай эле жай эле сүйлөшүп алабыз, туугандар. Маселе мындай да, баарыңарга тең жалпы мындай. Бул жер өзү бизге чейин эле берилип кеткен да мурунчу. Анан мэр келип туруп кечээ айткан, мага да айткан. Мына жерди кайра кайтаргыла деп атат. Бул жерге парк болуш керек деп атат. Могу адамча эмес. Токто, угуп туруп балам. Угуп тургула до конца. Булар дагы, булар мыйзамдуу жагын жасап алган болуп атпайбы? Мыйзамды урбайт биякта элдер. Мыйзам эмес, мыйзамга вообще дал келбейт. Туруп тур, туруп тур. Мындай деле көрбөйсүң, бакты келип келди биякта. Жөн эле кыйкыра берсең болобу? Туруп тур эми сен. Ай балам, туруп тур. Айбек, мыйзамды урбайт деген сөздү экинчи кайталаба. Ооба, мыйзамдуу өлкөдө жашаганда мыйзам менен жашаган. Туура. Мыйзамдуу туруп. Эми токтой тургула. Туруп тур, айланайын балам, ай туруп тур сен. Сен угуп турсаң, бизнесмен келиппи, байым деп ойлоп атат. Эми кой турчу, интеллигент сүйлөшөлүчү, айланайын да, культурный болгулачы кичине. Ай балам, сөз берип тургула. Баарын мыйзам чегинде чечишибиз керек. Баарын мыйзам чегинде чечишибиз керек. Мына жерден комиссия түзүп алалы, элдерден. Эртең менен акимиятка чогулалы, кандай дальнейшем ар бир барагын алып чыгалы. Мынауну прокуратура бериптир, муну УЗР бериптир, муну болсо тиги архитектура бериптир. Эми муну кандай кылып жокко чыгаруу жолу? Баарыбыз чогулуп туруп чечишибиз керек да. Туурабы? Азыр чыгарган чечимиңер бесполезно. 6да. Азыр могу жерден кыйкырышып, жолду тосуп, мындай туруп алган менен эч бир нерсе өзгөрбөйт. Мыйзам менен бүт баары мыйзам менен чечели. Мыйзамды урбайт деген сөздү унуткула. Мыйзам иштеш керек. А бул жерде могу комиссия түзүп туруп, жергиликтүү элдердин баары кириш керек. Могу жерде келип аткан активисттердин баары кириш керек. Плакат көтөрүп жолду тосуп, өмүрү жол тоскондон кайткыла. Анткени себеби жол тоскон киши эч качан оңолбойт. Оңолбойт. Ошондуктан, туугандар, баарыбыз комиссионный, аялыңар да, эркегиңер дагы, активисттериңер баарыңар чогулуп алып келгиле. Элдин суранычы ошо иш болуп учуруп бүткөнгө чейин ушул жерде куруу иштерин токтотсун. Эл чогулбайт, келбейт, алып кетсин. Азыр бүгүн кечинде эле колуна кылат бул контейнер. Контейнерди бир саатта чогулуп, бир саатта алып кетсин. Жок, көрдүңүз мына. Элдер жолду жаап атса, булар жерди казып иштеп атпайбы? Элдин ичинде тийишип. Убактылуу болобу, түбөлүк болобу, токтото турсун, чечим чыкмайынча. Хотя бы токтоп турсун, иштебей. Биринчи күнгө чейин токтоп турсун. Мындай болуп атат да. Мына, туугандар, жакшылап угуп тургулачы. Мен түнү да келдим, эртең менен да келдим. Бул жерге 10:30да чогулат дегенде 10:30да да келдим. Келип туруп, биз анан кечинде жумуштан келгенден кийин анан чыгып атасыңар. Эртеден кечке эле ушул жерде эле монтип эле жүрдүм, үч төрт жолу келип кеттим биякачы. Эми мен эртең менен 10:30да могу жерге келбедикпи баарыбыз чогулупчу? Мен аким Первомайский райондун. Айбек, эмне, унутуп калдым да. Ушул жерден хозяинин чакырбайсызбы анда, азыр сүйлөшөлү. Могу жердин немесин. Хозяин чакырып алып эмне кыласыңар? Маселе мындай, хозяин эмес мен. Жумуш улана берсе, эл чыга берет. Ордосоңор, баары бириңдин сөзүңдү бириң укпай кыйкыра берген менен эчтеке чечилбейт. Айтып атпаймынбы, могу жерден азыр бүт баарыбыз комиссионно кылып туруп, анан азыр көчүр, түнү көчүр. Жок, байке, көчүрбөй эле койсун, токтотсун ишти. Эртең мененке чейин эчтеке кыла албайт баары. Эртең мененке чейин болбойт эчтеке. Түндө да келбедимби? Менде видеолор бар, келген сайын тартып кетип атам. Бетономешалка келгенден баштап, тиги бетоновоз келгенден баштап эле ушул жерде. Сиз ушул беш күрөктү токтото тура аласызбы? Беш күрөк токтоп турат да, эмне беш күрөк эмне? Бул азыр жол жабылгандан кийин жарым сааттан кийин токтоду. Ага чейин жол жабылып атабы, эл кырылып атып иштеп атышкан. Бул окуя ушул күнгө чейин териштирилүүдө. Элди көргөндө качат экен баары. Мыйзамдуу, биз жанатан бери эле жолуп аткан эмес булар. Сабыр кармап, тынчтыкты карап биз жүрдүк ушул жерде. Баары эле жүрдүк нормально. Көрүп эле атабыз. Ким чуркап атат, кимдер? Обещание. Мен бияк менен келаткам, өзүмдүн линия мененчи. А бул эжеке с этой линии ехала да. А тияктан бир машина катуу келатып, бунун мергайтеси бул эжеке в эту сторону брала да. Мени келип анан аркасынан сигнал берген жолу эле уже. Бул бияктан келаткан эжекечи. Линиядан. Бияктан келаткан. А мен аркасынан буякта келаткам. Анан аркасынан бир машина келип сигнал теткенде бул менин жака өтүп салып атпайбы. А мен тормоз тепкен жолу эле барып туруп болгун түштүм да. Мен ошол Темир го иштеп албайт. Ушу ортолук менен эле келаткан. Ортолук менен. Ар жактан бир машина аябай маргайт этти. Мындай жол берейин, жол берип атканда ага жол берип, аркасынан бирөө келип калып да. Секин эле келаткан, мындай катуу учуп барып туруп калды. Мындай туруп калды. 60та келаткан да. Мен жол эрежеси менен мындай 60та келаткан, аябай катуу маргайт этип келатат. Жол бошосом аркамда бул жака катуу келатыптыр да. Коркуп кеттим да. Чекке чыкканда бул мени жауып туруп сүзүп салды. Экөө жарышып келаткан. Аяка жол бергичек эле калып. Мен өзүм 60та келатканмын. Мен 60та келаткам. Эки аркамда аябай мындай катуу келаткан. Улар менен сүзүп салды мени кайра. Элестет, мен мынча билбейм да, өзүмдүкүн өзүм ошондой болуп атпайбы. Жаңы эле бирөө менен сүйлөшүп кетип кеттим. Ким менен? 533 беле? Токоевич. Я. Аны айттым. Калдыбек эке түшүп калсын бул. Туулган ай күнүн айтып коюңузчу. 20-март. Март. Башка барсыз бар? Жок. Каяктан болот? План башка машинада алып калыптыр. Эмне, бирөөнүн правасын берип атасыз? Өз паспортуңуз барбы? Тууган. Паспортум бар. Блин, аны өчүрүп эле койбойсуң эми ошону. Алсак туруп коесузбу, эге? Мен өчүрсөм, мен жөнөкөй эле посторонний адам, мени эмне тартып алдың эми? Сөгүнбөңүз, байке, менден. Жок, мени эмне тарттың азыр? Алысыраак турсаңыз тартылбайсыз. Тияктараак туруңуз, тартылбайсыз. Кармачы, келсең, кармачы, келсең ким болот? Келче эмес, булчу эми. Жөнөкөй эле. Эй, түртүнбөчү, досум, түртүнбөчү. Түртүп эле көргөнбүз. Тоскоолдук жаратып эле коңуз. Түртүп эле көргөнбүз, кой, түртүп эле коюп. Түртүп эле болду. Эмнеге тартып алып? Эй, дед, өчүр десең эми. Ой. Эй, ама? Эй. Эмне болуп атасың, эй? Неме? Гомго дейт, гомго. Кечке турду. Бул тасмадагы окуя Бишкек шаарында жайгашкан дүкөндөрдүн биринде болду. Айнек эшиги сынган дүкөндүн ээлеринин айтымында, бул иштин баары коомдук жайда ызы чуу салып жаткан жаран кылган. Сиз ушактан жазам деп атасызбы? Ушактан эле жазыш керек да. Ушул жерде көрсөтүп баардыгын. Экөөлөп кандай берди? Каршы, группа келет. Группага жазып бересиз. Администратор жок. Жок. Эмне администратор керек дегенчи? Силер барасыңарбы же барбайсыңарбы? Териштирүү үчүн эки тарап Бишкек шаарынын Ленин районунун номер 1 милиция бөлүмүнө жеткирилип, тергөөчүгө өткөрүлдү.